Күн бул жактан өтө сонун тийип, астыдагы курук турат экен, сонун болуп. Мына. Көпчүлүгү ушул жакта, акур жагын берки, мына берки жакка кылып коет экен, башына күн тийсин деп. Наоборот, мына асты жагын курук туруш үчүн ушундай кылсаңыздар жакшы болот. Көпчүлүгү сурайт негизи элечи, кайсынысы жакшы болот. Эми менин жеке оюм, мына ушундай күн жакта, асты жагы күнгө жакшы тийип турган болсо, кышын дагы, кышта дагы, ушундай жайдын күнүндө дагы өтө сонун болуп, асты курук турат да. Бул жерге ушу саатан кечке күн сонун тиет.